бисмиlлахи рohмани rahim алхamdulиllah saltу aa aссалomu alaykum а рахмауллахи ва баракатух урматтуу жамаатыл муслимин урматтуу покровка айылынын жамааты мына бүгүн манас райондук борбордук мечитинин короосунда турасыздар келген кадамыңыздарга хасанаттар болсун алла таала нур жаадырсын кош келипсирсиздер мына бүгүн бир жакшы бир жышан жакшы бир иш жакшы ә, бир иш чараны үстүндө күбөсү болуп атасыздар анткени ушул ораза башталардын алдында быйыл биздин азирети муфтийибиз замир караке бир жакшы инициатива менен чыккан эле баардык райондун имам хатиптерине ар бир айылдын имамдарына областын казыларына милдеттендирип туруп айткан эле ушул мечиттерде болуп аткан ооз ачарларды таптакыр жоқ кылбасаңар да азайтып біраз өзіңіздерге белгілі болғандай болгондой былтыр эле өзүбүздүн ушул центральный мечиттин өзүндө бир онго жакын ооз ачар болуп кетти ал эми бишкек шаарындагы ар бир мечитте күн сайын ооз ачар күн сайын мечит талаш мына ушундай нерселерди азайтыш үчүн Ошол мечитте ооз ачтыргандан көрө ошолор пакетке салып анча мынчаны колунда жок бейбечара жана муктаж үй бүлөлөргө жеткирип бере турган болсоңор Бүр күнде жеп койгон тамақ ашты алар жоқ дегенде бір жума же болбосо жарым ай аш ауқат кылат деп сұранған эле азирети муфтийибиздин тапшырмасын біз имамдардың бардығына жеткірдік Бүгін мына районымызда көптеген же айылдарда ушул іс шаралар жүріп атат мына жаныбек молдокеңиздерге алла разы болсын жаныбектен сұрандық эле жаныбек жамаатыңа тура бір біздің салам дубабызды жеткізіп қой, түшіндіріп қой. ушул оғыз аштырған менен мына ұшындай пакет менен таратқандың, еш кандай сообунун разницасы жоқ. көп боса көп алат еш качан аз албайт ушуну жамаатка түшүндүрүп кой мына жамааттын ичинен мына бүгін өзүңөрдүн кулунуңар мына ақпайып таалайбек мына ушул жаныбектин ағасы. А ушол Бишкекте иштейт, ишкерлик кылат. Ушул бүгін бүгүн 80 000 алып келип, ифтарлык Озачар ачар мына сіздерге таратып отурат жакшы дуба кылып коюңуздар қалайық жүрт. калайык журт мына ушундай көкшіған окшогон үз көп көп болсын. Аллат алла таала иштерине ийгилик берсін. Өмір жашына азиз башына бала чақасына үй бүлөсүнө алла таала берекесін берсін. март башы наомарттарга муктаж алладан не ниет менен бүгүн мына улуу рамазан айы айлардын султаны болгон улук айда башкалардын жагдайын ойлоп башка үй бүлө дагы бир аз бир даам татып ооз ачсын деген ниетте кылып аткан алла таала дар кабыл кылсын алла таала сенин ниетиңе максатыңа муратыңа жеткирсин алла таала сага окшогон жигиттерибизди көп кылсын кудайым элибизге журтубузга тынчтык берсин мына президентибиздин ишине ийгилик берсин мамлекетибизге тынчтык берсин жалпы ел журтубузга ынтымак ырашкерлик берсин кайсы жерде ынтымак болса, кайсы жерде бір-бір бирибизди түшүнүү менен мамиле жасасақ, ошол жерде өсіп өнүгүү болот ошол жерде алла таала дуаларын қабыл кылат кайсы жерде ыдырашып турсак ынтымагыбыз болбосо башчыларыбыздын тилин албасак имамдарыбызга баш ийбесек мына муфтийибиздин айтқанын қылбай мойын толгой тұрған болсақ. бұл жерлер Көтеріп көйет. Келіңіздер, бардығыз, баши еп, ә, алла таала берекени көтөрүп коет ошондуктан келиңиздер баардыгыбыз башчыларыбызга баш ийип алла таалага моюн сунуп таат ибадат кылып намаз окуп орозо кармап алланын разылыгын табышыбызды алла таала баарыбызга насип этсин вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух рахмат сиздерге келгениңиздерге